коронавирус көп қатталған 5 өлкөді, Қырғызстандың 3000-ден ашуын жараны бар. Бұл туралы тышқы іштер министрінің орынбасары Нұрлан Абдрахманов Бишкекте өткен басма сөз жиынында білдірді. Қытайда 280, Италияда 352, Түштік Кореяда 2348, Иранда 67, Японияда 64 жараныңыз бар. Бұлар консулдық қаттығы тұрғандар, деді Абдрахманов. Сөз болып жатқан мемлекеттерде ақырқы 30 күн ішінде болған қырғызстандықтар өлкөге келгенден кейін 14 күн карантинде болот. Салматтықты сақтау министрлігінің маалыматына қарағанда, Қырғызстанда баш аяғы 1500 адамдан анализ алынып, бардығы таза чыққан. Учурда 300-ден ашық киши обсервацияда жатат. Өпкөнү сезгенткен коронавирус эң көп Кытайда, Түштүк Кореяда, Иранда, Италияда жана Японияда катталды. 28 февральда Кыргызстан аталган өлкөлөрдүн жарандарынын өлкөгө келишине убактылуу чектөө киргизген. Гага соту Ауганстанда ыктымал аскер кылмыштарын иликтөөгө уруксат берди. Гагадагы эл аралык кылмыш соту Ауганстандагы ыктымал аскер кылмыштары, анын ичинде АКШ күчтөрү жасаган ырайымсыз иштер болгон болбогонун иликтей баштоо жөнүндө чечим чыгарды. АКШнын мамлекеттик катчысы Майк Помпео эл аралык соттун чечимин сындады. Мындай чечимден АКШ менен Талибан кыймылы Ауганстанда тарыхый тынчтык келишимине кол койгондон кийин бир нече күндөн соң чыкканы акыл сыйбайт, деди Помпео. Мамлекеттик катчы Кошмо Штаттар эл аралык соттун катышуучусу эмес болгондуктан өз жарандарын андан сактоо үчүн бардык тиешелүү чараларды көрөрүн билдирди. Ауганстан эл аралык кылмыш сотунун катышуучусу болгону менен ооган атка минерлери да мындай иликтөөгө каршы пикерин билдиришти. 5-мартта эл аралык кылмыш соту 2019 жылдын апрель айында чыккан төмөнкү инстанциянын чечимин жокко чыгарды. Бир жыл мурда Гага сотунда судьялар прокурор Фато Фенсуаданын Ауганстанда аскер кылмыштарын иликтей баштоо тууралуу өтүнүчүн бир добуштан четке кагышкан. Койташ окуясына байланыштуу сот жабык өтөт. Мындай чечимди 6-мартта ишти карап жаткан Бишкектин 1-май райондук сотунун судьясы Марат Сыдыков кабыл алды. Маалыматты мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин адвокаты Замир Жошев ырастады. Анын сөзүнө караганда жактоочулар судьядан сотту ачык өткөрүүнү сурап, аны мамлекеттик айыптоочулар да колдоду. Бирок Марат Сыдыков жазык процессуалдык кодексинин 281-беренесине таянып, сотту жабык өткөрүүнү чечкен. Прокуратура эл көзүнө сот ачык өтсүн деп айтты, бирок булар алдын ала сүйлөшүп алган. Судья жазык процессуалдык кодексинин 281-беренесине шилтеме берип, эки адамдын бири-бири менен жазышкан жабык сотто каралышы керек деп чечим чыгарды. Бул туура эмес, мыйзам боюнча алардын жазышканы материалды изилдөө учурунда каралат. Биз ага жете элекпиз да, башында болгону күбөлөр суралат, деди Жошев. 6-мартта Койташ окуясы боюнча баштапкы соттун жыйын аяктады. Иш 23-марттан баштап карала баштайт. 2019 жылы 7-8 августта улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитет жана ички иштер министрлиги Чүйдүн Койташ айылында мурдагы президент Алмазбек Атамбаевди кармоо операциясын жүргүзгөн. Анда бир офицер курман болуп 200-ден ашык адам жабыркаган. Окуяга байланыштуу козголгон кылмыш ишин тергеген ИИМдин тергөө кызматы мурдагы президент Алмазбек Атамбаев баштаган 19 кишиге айып койгон. Алардын ичинен 14 айыпталуучунун иши сотко өткөн. Калган 5 адамдын иши тергөө менен кызматташууга макул болгону үчүн өзүнчө тергелип жатат. Сотко иш өткөн 14 айыпталуучунун ичинен Алмазбек Атамбаев, УКМКнын Фарит Ниязов, Равшан Жээнбеков, Мербек Мискенбаев, Канат Сагынбаев, Фархат Бабиев, Канат Османалиев ички иштер министринин убактылуу кармоочу жайларында камакта отурат. Бишкекте 8-мартка белгиленген тилектештик маршына сот тыюу салды. 8-март аялдардын эл аралык күнүндө Бишкекте өтөрү болжолдонуп жаткан аялдардын шериктештик маршына 1-май райондук соту 5-марттагы чечими менен тыюу салды. Маселени сотто каралышына 1-май райондук администрациясынын 1-май райондук ички иштер башкармалыгынын иш чарага тыюу салуу тууралуу арызы негиз болду. Аталган жергиликтүү мамлекеттик мекемелер сотко мамлекеттик эмес бардык иш чараларга, марштарга жана жүрүштөргө 1-июль чейин чектөө киргизүүнү суранып кайрылып, муну дүйнөдө жайылып жаткан коронавирустун жана ар кандай башаламандыктын алдын алуу максаты менен түшүндүрүшкөн. 2019 жылы 8-мартта уюштурулган мындай марш жаңжал менен коштолгон. Буга аялдарга зомбулукка каршы чакырыктарынан тышкары жыныстык азчылыктын жана феминист аялдардын укуктарын коргоо чакырыктары себеп болгон. Мындай көрүнүш улутчул көз караштагы топтордун катуу сынына кабылган.
Кыргызстанда коронавируска байланыштуу дагы бир штаб түзүлдү. Өкмөттүк аппараттын маалыматына караганда аталган штаб коркунучтуу илдеттин жайылышы боюнча кырдаалга байланыштуу тышкы таасирлердин кесепетин азайтууга жана экономикалык иш-чараларды жүзөгө ашырууга багытталган. Штаб башчылыгына вице-премьер-министр Эркин Асрандиев бекитилди. 5 мартта штаб алгачкы жыйынга чогулуп аткаруучу милдеттерин жана каралуучу маселелерди бекитти. Мындан тышкары экономикалык абалды тескөө, жергиликтүү өндүрүү колдоо боюнча иш-чаралардын планын иштеп чыгуу тиешелүү органдарга тапшырылды. Штаб 3 марттагы коопсуздук кеңешинин сунушу менен түзүлдү. Штабка өкмөттүн дээрлик толук курамы, фискалдык органдар, өкмөттүн бардык областардагы өкүлчүлүктөрү, Бишкек Ош шаарларынын жетекчилери мүчө болуп кирген. Коронавирус оорусу күч алганына байланыштуу Кыргызстан менен Кытайдын чек арасы жабылган. Адистер бул экономикалык жактан терс таасирин тийгизерин белгилешүүдө. Сабыр Жапаров. Бизде курал катары колдонобуз дегендер бар. Түрмөдөгү саясатчы Садыр Жапаровдун агасы Сабыр Жапаров тарапташтарына видео аркылуу кайрылып, мындан ары башаламандыкка жол бербөөгө чакырды. 5 мартта интернетке чыккан кайрылуусунда ал 2 мартта митингге чыгып колдоо көрсөткөн үчүн тарапкерлерине ыраазычылык айтып, анда айтылган талаптар боюнча өкмөт менен сүйлөшүү жүрүп жатканын билдирди. Ошол менен катар башаламандыкка мындан ары жол бербөөгө үндөдү. Бизди чагымчыл күчтөр колдонуп кетпесин. Мага келген маалыматтар боюнча бизде курал катары колдонобуз деген ойлору бар экен. Кайрадан башаламандыкка жол бербейли. 2 мартта Бишкек шаарынын борбордук ала тоо аянтында Садыр Жапаровду бошотууну талап кылган митингдин соңунда чогулгандар менен милиция кагылышкан. Милиция митингдин катышуучуларын күч менен таратып, айрымдарын кармаган. Кууп таркатуу учурунда таш ыргытылып, көчө боюндагы бир катар автоунаалар, имараттар жабыркаган. Бул фактыны Бишкек шаардык ички иштер башкы башкармалыгы кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү рейстерине жазык кодексинин 264-беренесинин негизинде каттап, сотко чейинке өндүрүш башталды. Бийликти басып алууга аракеттенген деген шек менен УКМКнын тергөө абагына Жогорку Кеңештин мурдагы депутаты Каныбек Османалиев жана Жапаровду коргоо кыймылынын Каракол шаардык штабынын башчысы Анар Дубанбаева 3 майга чейин камалды. Тамак ашы майы жок. Ирандагы кыргызстандык айдоочулар жардам суроодо. Иранда жүргөн кыргызстандык айдоочулар тышкы иштер министрлигине кайрылуу жолдошту. Азыр 18 айдоочу Ирандын Азербайжан менен чектешкен Астара шаарында турат. Кыргызстандын тышкы иштер министрине кайрылып жатабыз. Биз кыргызстандык айдоочуларбыз. Министрликтин коронавирустан улам чыга албай жатканыбыздан кабардар экенин билебиз. Бизге жардам берүүңүздөрдү өтүнөбүз. Абалыбыз кыйын, же майыбыз жок, же ичүүгө тамак ашыбыз жок. Министрлик тезирээк сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп, бизден чыгарып алуусун сурайбыз деп айтылат видеодо. Мындан тышкары мекендештер Ирандын Түркменстан менен чектешкен жеринде да кыргызстандык айдоочулардын бар экенин айтышты. Белгилей кетсек, Ирандын Азербайжан менен да Түркменстан менен да чек арасы учурда жабык. Акыркы маалымат боюнча аталган мамлекетте коронавирус жуктуруп алгандардын саны 3513 кишиге жетип, анын 107'си каза тапты. 739 бейтап айыгып кеткен. Тышкы иштер министрлиги кыргызстандыктарды өлкө аймагынан чыгаруу боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп жатканын айтышты. 2-4 март күндөрү тиймге Азербайжан, Түркменстан жана Россия элчилери чакырылган. Биз кыргызстандык айдоочулар менен автоунааларды өткөрүү боюнча маселени оң жагына чечүүгө жардам берүүнү өтүндүк. Буга кошумча Иранда туруп калган айдоочулар менен да сүйлөшүп жатабыз. Кайрылуудан кийин дароо эле биздин Тегеран, Баку жана Ашхабадтагы элчиликтер маселени өз көзөмөлүнө алды дешти тиймден. 203 килограмм болгон англиялык киши 2 эсе арыктап сыры менен бөлүштү. Англиянын 203 килограмм салмактагы тургуну 2 эсе арыктап дени сак жашоо образы боюнча инструктор болду. Бул тууралуу четелдик басылмалар жазды. 36 жаштагы Дэвид Брейкер бир күндө 14 саат компьютердик оюндарды ойночу, түшкө чейин уктап, түштөн кийин оюнуна киришчү. Мындай жашоо образы анын ден соолугуна залакасын тийгизип, Брейкер 203 килограммга чейин семирип кеткен. Оюнга берилип кетсең жумушка баруу, үй бүлөң менен убакыт өткөрүү деген нерсе 2-орунга чыгып калат экен деген Брейкер. Бир нече жыл мурда дарыгерлер ага калган убактысын ушинтип компьютердин маңдайында өткөрө турган болсо, 35 жашка чейин гана жашаарын айтышкан. Ушундан кийин Брейкер жашоо образын өзгөрткөнүн чечкен. Ал туура тамактанып, дене тарбия көнүгүүлөрүн жасап, 32 килограмм салмак таштаган. Андан кийин ашказанын кичирейтип операция жасаткандан соң дагы бир топ арыктаган. Жыйынтыгында ал 114 килограмм болуп калды деп жазылат маалыматта. Башынан өткөргөн окуялардан улам ал башкаларга да жардам берүүнү чечип, туура тамактануу, дени сак жашоо образы боюнча сабактарды өтө баштаган.
Жээнбеков шайлоого карата шаарларда катталгандардын көбөйгөнүнө тынчсыздануда. Мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков шайлоо жана референдумдарды өткөрүү боюнча борбордук комиссиясынын төрайымы Нуржан Шайлдабекованы кабыл алды. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматынан кабарлашты. Алар парламенттин жана жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоого карата даярдыктан жүрүшүн талкуулашкан. Президент шайлоо кампаниясына бардык саясий партиялардын катышуусун жана аларга бирдей шарт түзүүнү камсыздоо керектигин белгилеген. Сооронбай Жээнбеков айрым шаарларда жарандардын массалык түрдө каттоого туруп жатканына тынчсызданууда. Мамлекет башчы мындай фактыларга укук коргоо органдары тиешелүү баасын бериши керек деген белгиледи деп айтылат маалыматта. Ал эми БШК төрайымы Нуржан Шайлдабекова жергиликтүү кеңештердин депутаттарын шайлоону өткөрүүгө бардык даярдык иш-чаралар мыйзамдарга ылайык өтүп жатканын билдирди. Шайлоо мезгилинде мыйзамдуулукту камсыз кылуу жана мыйзам бузууларга каршы аракеттерди көрүү үчүн укук коргоо органдарынын катышуусунда аймактарда жыйындар өтүп жатат. 22 саясий партиянын ат салышканы өлкөдөгү шайлоо процессинин атаандаш жана демократиялуу болушунун күбөсү, деди Шайлдабекова. Владимир Путин жана Режеп Тайип Эрдоган Идлибдеги авалды жөнгө салуу тууралуу макулдашты. Орусиянын президенти Владимир Путин жана Туркиянын президенти Режеп Тайип Эрдоганды Москвада болгон жолугушуусунда Сириянын Идлиб провинциясындагы авалды жөнгө салуу тууралуу макулдашты. Бул тууралуу орусиялык басылмалар жазып чыгышты. Анда жазылгандай, эки өлкөнүн лидерлеринин жолугушуусу кечээ 5 мартта Москвада болуп өткөн. Анда алар 6 саат бою Идлибдеги авалды жөнгө салууну талкуулашты. Бул келишимдин негизинде Идлиб деэскалация зонасындагы согуштук аракеттер 6 марттан баштап токтошу керек. Мындан сырткары Москва жана Анкара Идлибтен түндүктөн түштүккө чейинки 6 километр чакырым М4 трассасындагы коопсуздук коридорун түзүшөрү айтылды. Ал эми 15 марттан орус-түрк патрулдук кызматкерлери Идлиб провинциясындагы М4 трассасын көзөмөлдөй баштары кошумчаланды. Мындан башка эки өлкө террорчулукка каршы күрөшүүдө чечкиндүүлүк менен кадам таштарын билдиришти. Владимир Путин Режеп Тайип Эрдоганга бул көйгөйдү чечүү максатында Москва өлкөсүнө болгон сапары үчүн ыраазычылык билдирди. Белгилей кетсек, Идлибдеги абал январдын аягында согушкерлердин чабуулунан кийин корчой баштаган. Февраль айынын башында Дамсктагы согушкерлердин аракеттерине каршы Сириянын чабуулдарында туркиялык 36 аскер кызматкерлери каза болгондугу жана 30 адам жаракат алгандыгы маалым болгон.